Амансыздарбы, урматтуу достор! Бүгүнкү чыгарылыш Тайфун деген, Асылбек аты чыгат Тайфун деп. Бирде мына жерде бир чекелерин гана көргөзүп койгон ушул ат эми сатууга чыгыптыр. Асылбек да, бүгүн Кара Сууда жүрөбүз. Асылбек, ассалому алейкум! Валейкум ассалам. Кел. Ака, жакшысызбы? Келип калдык. Тынчсызбы? Бала чака жакшыбы, ака? Аллага шүгүр, алхамдулилла. Бүгүн, кудай кааласа, баягы Тайфун эми чыгыптыр да, ака, сатууга. Ооба, ушуну. Бирде бир тайды тартып атып, чекесин көргөзгөн элек, а? Ооба, мына жерде көрсөтпөдүк беле? Ооба. Эми өзү бул бир колдо турган ат деген, Замир. Серьезный ат. Серьезный бу? Анан муну чапкан өзгөндөн бир бала кайта кайта келип атат деген. Сат деп. Ака, каяктасыз деп, жерден десем, шарт эле келип алат э. Эки жолу келди. Өтө кызыктар бекен, ака, атка? Өтө кызыктар. Ушуну бериң эле, бериң деп. Анан берейин десең, сиз пасыраак. Ойлогон баага келбейт. Кыйла эле паста сурап атат да. Бирок, ака, ат ишеничтүүбү? Атка, кудай кааласа, ишеничтүү ат. 100. Кудай кааласа, 100, 120, 150 даже. 150 даже. Курсан болот. Ат любойну курсан кылат, Замир. Бирок аттын жоондугунда сөз жок, а, бирок, а? Азыр аягын хам көрсөтөбүз, баардыгын көрсөтөбүз. Жоон десе жоон. Зарда десе бар. Көз десе зарда десе зарда, уузу дагы жумшак, машалла. Алла таалам бир жаратып койгон да муну, машалла. Тайфун. Ака, буну качандан бери неме кылып аттыңыз? Мага келгенде 5 ай болуп калдыбы? 5 айдан бери, а? Ооба. Бул 2 жылдан бери үйдө эле да, курукта эле. Куруктар эле турду. Чабылып атты, бирок курукта турат. Үйүр пүйүргө коюла элек. Бирок үйүрү дагы бар. Жашы канча эле? Жашы жетинчи чөбүн жеп атат. Жетинчи. Таза 6 жаш. Төрт асы экен, а? Жа, төрт асыйга өттү да. Өтүп атат. Өтүп Үч атат. асы экен да азыр, а? Таза үч асы. Мунун таги каяктыкы? Таги тагалардыкы. Муну мурунку жылы 18 000 долларга берген эмес. Ушуну? Ушуну. Баягы бала канча калды, ака? Э, ол 10дон баштап 13кө чыкты. 13кө чыктыбы? Анан өзүбүзгө болсо кичине кош дедим, аз маз бар. Десем, билип турат эми напсы, ошодон да немеде адамдачы. Берип береби деп атабы. Ошондой эле ого зор болот. Замир. Ат раса күчүндө. Күчүндө, а? Эми элдин сыны, элдин сыны, ака, эл сындасын эме булдан бул жагына. Кудай кааласа, элге койдук, Элге Замир. коелу. Биз айткандай болбойт, Алланын айтканы болот эми. Ооба. Насибинче болот Кимге эми бул насип жагы. кылса, анан аттын жооштугу дагы сонун, Замир. Такага жооштугу бар жогу. Көтөр, көтөр. Мына кара. Жаңы такалаттым. Төртөөнү тең. Бутун алды таза. Таптаза. Бир жеринде бир грамм бир немеси жок. Дефект жок, а? Камчылыгы жок, иншалла. Эми, ака, бир мынияка минип көрөлү, а? Буну чабып алып чаппайбызбы? Бир эки кое беребиз. Газын кое бербесең, көрсөтпөсөң болбойт экен да. Тогун көрөлү, а, тогун, а? Мындай эле мактап атат, курук эле деп ойлойт да. Ооба. Бир эки чозуп Бир коебуз. эки чозуп коелу. Улашып Кана. Мен чукам. эле бастыра бер. Э, жон, улаш экен. Тайфун. Тайфун дедиңиз, ака? Замир, неме да? Тайфун, тайфун. Тайфун. Звук менен, кудай кааласа. Зырт зырт. Зырт, зырт. Касыр кусур буягы. Касыр кусур буягы. Мен телефонду өчүрүп турмун, ака. Жо, баягы бала эмеспи? Э, ошол звонок кудай. Кутту ошо. Э, азыр. Кана, улаш. Нары бери кылчы атты. Улас, мерден асфальт эмес, тайга тайгалан. Мерден наркы четтен наракка бияка секин биринчи бастыр. Бастырын көрсөтөлү. Үчтөн төрткө Мына жакта. асыйга өтүп атат экен, туугандар. Ака, бунун улагын ким чапкан? Э, буну өзгөндүк бала, бир бала минген. Э. Бир бала минген, а? Оны айтып берем өзүм. Ою канча чыгат? Э, ат Кыргызстан, Өзбекстан, Казакстан, Тажикстан жоо менен, иншалла. Жогу менен, а? Кудай кааласа. Ака, Салып көрүп алышат. бою канча? Бою таза 63. 63. Какчы, улаш. Секин, секин, секин. Оо. А, Э, ол яман гажире. Кичине эле неме кылып койсоң тура албай калат. А, Ама белди болот экен да, ака. Белди, үстүлөрү ям толо жаныбар. Үстү толо. Толо, толо, коркпойсуң да мындай. Эки жака буруп көрчү. На место, оңго солго буруп кой. Мына айланыштар. Эч Жаныбар. таштабайт жаныбар. Дыханиясы дагы жакшы экен аттын, тарбиясы Дыханияларын дагы ям жакшы тартып кой. экен. Замир жаныга барып. Жештери жакшыбы? Жесе ям, кудай кааласа, зор. Аппетит күчтүү. Баягындай сиңирип жейт өзү. Буттарды карасаң. Улаш, үстүн жаап койчу. Аркаларын ям көрсөтүп коет. Тайфун, тайфун деп. Жаныбар. Эми тамырлары ишиди да сразу. Эми, ака, бул топтун тайфуну экен да. Кудай кааласа, э. Кудай кааласа, бастырчы бияка. Көрүп атабыз го, Замир. Мына дагы звона кылтат, э. Эми чаппай эле коесуң эми. Ака, Ток. Ошо балага айтпайсызбы, мына телефондон дагы баасын айтып атам деп. Я аз өчүрдүм азыр. Канча деп коесуң да, ака, бунун баасы? Мына айттым деп айтыңчы. Баасыны азыр 17 000 деп коебуз. 17 000 деп атасыз. Шамын кылабыз. Эми ошондо ол бала жакын экен да, значит. Азыр эле калып турган да. Кудай кааласа. Тоголок экен да сиздин детиңиз, ака. Ол да булак чаап жүргөн бала экен, көбүн тааныйт экен, э. 17 000 кеми бар. Кемин кылабыз, а. Мына, достор, тайфундун Таптаза ат, э, жаныбар. турган ат таза экен ат. Зардасы дагы бар экен да, жакшы. Кимге жаккан болсо, кайсы номерге чалып коет, ака, ушуну айтып коюң. 220 менен 14 21 40. 14 21 40. WhatsApp'тагы, Telegram'да ушуда. Асыл аканын номерине чалып Токтоп туруң нерге, Улаш, үстүнү көрсөтүп коеюн. А? Жүзү тартылды, тартылды. Ээрди алып көрсөтүп коеюн. Болду, болду, ээрди ала бериң. Буяка болгон да. Улаш, эгер ала койгон да. Мына тынбай звонок. Каниңизди койбой чалып атат, ака. Бүгүн чыгарам деп айтып койдум эле да. Азыр кетип калат элем. Бар, барака деп. Насип, ака. Мына аттын үстү. Таптаза, Замир. Иш жеринде бир неме жок мына. Бир аябы жок, а? Мындай алысыраактан тартып койсоң болот. Жете эле коюңчу. Мына. Мына Расат палбан ат экен. Андыктан, туугандар, номерлер экранда. 17 000ге бааланды ушул ат. Каалаганда жыйынга, каалагандай улакка даяр ат издегендер, мына Асылбек аке да чыкты. Анан бул басып күндө басат. Күндө болсо Күндө күн алыс. 4 километр, 5 километр. Зеригип калат бастырып алсаң. Кыйкыра берет, кыйкыра берет. Кеттик деппи? Ооба. Ошо мен муну бастырып алсам, ичим чыкпайт, Замир. Улаш, мага карап тур, неге токуп алам. Обязательно бастырам да. А, жакшы, аке, жакшы. Жооштугуна жооп бересиз. Бисмилла, кудай кааласа, э. Тагына төшөк салып жатып алсаң, амын чыкпайт. Бутун айлантырып өтүп кетиши мүмкүн жаныбар, мына. Жооштугу баардыгы. Мактай берген мен Алла чечет эми баардыгын. Болду, бияк насибинче, ака. Соодаңызды берсин, Асыл ака. Амин, амин. Сага да ийгилик, Замир. Рахмат, ака.